Bali. Кыргызстандык артисттердин D Billions YouTube каналы Brilliant баскычка ээ болду. Мындай сыйлык каналында 10 миллион катталуучусу барларга берилет. Аткаруучулардын квартети Чача, Бум Бум, Чики, Ляля, орус, англис, испан жана башка тилдерде балдар контентин жасашат. Учурда каналдын 12 миллиондон ашык катталуучусу бар. Ал эми каналдагы видеолордун бардыгын эсептегенде 10 миллиард жолу көрүлгөн. Ал эми эки роликтин ар бири миллиард көрүүчү топтогон. Кыргызстандык ырчылар Аско менен Жонни каналдагы роликтердин аткаруучулары болуп эсептелет. Аско Instagram баракчасына команданын жетишкендиги менен бөлүшүп, Brilliant баскычтын сүрөтүн көрсөттү. Бул тарых, бул жеңиш, командам менен сыймыктанам. Баарыбызды куттуктайм, деди ал. Канал 2019 жылдын 27 июлунда катталган. Бүгүн 5-сентябрда Талас шаардык ички иштер башкармалыгынын алдына ыплас аракеттерге кабылды деген кыздар боюнча жергиликтүү тургундар чогулушту. Алар шаардык милиция ата-энелерден арыз албай түшүнүк кат алып, шектөөнү кое бергенине нааразы болуп жатышат. Бул иш бизди шок абалга алып келди. Балдарыбызды эшикке чыгара албай калдык. 5-6 жаштагы кыздар бала бакчага барган кымындай балдарда. Шаардык милиция арыз албай, түшүнүк кат алып коюшуптур. Бир күн өткөндөн кийин ал баланы кое беришти. Кече 4-сентябрда кечинде ата-энелер арыз жазышты. Ошондо жамааттын балдары тургундар милиция менен бирге тиги баланы издеп башташты. Бул жерде милиция кызматкерлеринин кайдыгер мамилеси деп ойлойбуз. Көчөдө арак ичип, коомдук тартип бузган кишини деле 3 күн камап коюшат го. Муну эмнеге кое беришти? Кыздар коркуп, эч нерсе айтпай жатышат. Бирок мындай көрүнүш пандемия башталып, бала бакчалар иштебей калган убакыттан бери болуп жатыптыр. Балдардын баары көчөдө бош калды. Баарыбыз эле жумуштабыз. Кыздар, байке жаман, ал түрмөдөн чыкпайбы деп айтып отурушат. Тиешелүү түзүмдөрдөн кыздардын ар бири менен психологтун иштөөсүн камсыздап берүүңүздөрдү суранабыз, деди алар. Чогулган ата-энелер шектүү кармалбаса, тургундар өздөрү жаза берерин айтышты. Буга чейин 4 кыздын ата-энеси аймактык кабарчыга кайрылып, кыздарына ыплас аракеттерди жасаган деген тургундун үстүнөн арыз жазышканын айтышкан. Тактап айтканда 6 жаштагы 2 кыздын, 7 жаштагы 2 кыздын апалары, кошунасы 1999 жылы туулган бала кыздарды алдап үйүнө алып барып, ыплас аракеттерди жасап жүргөндүгүн билдиришкен. Ал бала кыздарды момпосу берем деп алдап чакырып, ар кандай ыплас нерселерди жасачу экен. Кыздарыбызды аябай коркутуп коюптур. Азыркыга чейин коркуп, ал түрмөдөн келбейби деп сурап жатышат. Мындай көрүнүш көп жолу кайталанганын, анын жыныс мүчөсү ооздоруна салганда тамагына чейин кирип кеткенин айтып жатышат. Кичинекей кыздарды психологиялык жактан бузду деп айтышкан. Алар учурда бул иш боюнча тийиштүү тергөө жана иликтөө иштери жүргүзүлүп жатат. Ошондой эле соттук медициналык экспертизалар дайындалды. Ал эми аталган бала убактылуу жайга киргизилген эмес. Казакстандан аскерлер Кыргызстанга машыгуу үчүн келишти. Бүгүн Кыргызстанга Рубеж 2021 машыгуусуна катышуу үчүн Казакстандан аскердик контингенти келди. Бул тууралуу Коргоо министрлигинен билдиришти. Рубеж 2021 машыгуусу 7-8-9 сентябрда Эделвейс полигонунда башталып, активдүү фазасы 9 сентябрда өтөт. Машыгууга Кыргызстандын, Казакстандын, Тажикстандын, Россиянын аскердик контингенттери, ЖКК'нун Бириккен штабынын жана катчылыгынын оперативдүү топтору катышат. Машыгуунун негизги максаты ЖКК'нун жамааттык күчтөрдүн аскерлеринин башкаруу органдарынын кызматкерлеринин практикалык жөндөмүн арттыруу. Ошондой эле Борбор Азия аймагындагы тез жайылтуучу жамааттык күчтөрдүн бөлүкчөлөрү менен биргелешкен операциялар учурунда чогуу иштөө жөндөмүн жогорулатуу. Тажикстан 99-чу орун. Дүйнөлүк рейтингде кыргыз армиясы канчанчы орунда турат? Кыргызстандын куралдуу күчтөрү Global Firepower Index 2021 глобалдык аскердик күч рейтингинде 140 өлкөнүн ичинен 93-чү орунду ээледи. Кыргыз армиясы куралдын деңгээли жана сандык күчү боюнча Зимбабве, Грузия, Камбоджа жана Гватемала менен бир катарда болгон. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүндө 11 000 жоокер жана офицер бар. Республика 150 танк жана 400 башка бронетехника, 159 дана артиллерия, 30 өзү жүрүүчү артиллериялык түзүлүш, 21 учуруучу ракета системасы, ошондой эле 7 тик учак, анын ичинде 2 согуштук курал менен куралданган.
Борбордук Азия аймагындагы эң кубаттуу армия катары 51-ci орунда турган Өзбекстандын армиясы таанылган. Андан кийинки орунда Казакстан турат, 61-ci орун. Түркмөнстан рейтингдин 86-ci сабында турса, Тажикстан 99-ci орунду ээледи. Дүйнөлүк аскердик күч рейтингинде АКШ, Россия жана Кытай дагы эле лидерлер. Индия, Япония, Түштүк Корея, Франция, Улуу Британия, Бразилия жана Пакистан дагы алдыңкы 10-го кире алышкан. Көл жээгинде 20-нчы эл аралык ысык көл оюндары башталды. Бактуу Долоното айылында 20-нчы эл аралык ысык көл оюндары башталды. Бул тууралуу жаштар иши, дене тарбия жана спорт агенттигинен кабарлашты. Аталган оюндар Азия кызматташтыктын жана тынчтыктын аймагы аттуу ураан менен өтүүдө. Оюндарга жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдөн, КМШ, ШКУ мамлекеттеринен жана Кыргызстандын ар кайсы облустарынан келген спортчулар катышат. Алар кол күрөш, баскетбол, волейбол, гирья спорту, дартс, жеңил атлетика, таяк тартыш, стол тенниси, аркан тартыш, сууда сүзүү, бука тартыш, оордуктарды ташуу, кыргыз күрөш, жаа атуу, жээктеги футбол, жээктеги волейбол сыяктуу 23 спорттун түрү боюнча күч сынашат. Калмира Билимбекова КМШ оюндарында алтын тагынды. Нарын облусунун Актала районунун балбан кызы Калмира Билимбекова эл аралык ири мелдеште ийгилик жаратты. Маалым болгондой, Россиянын Казан шаарында өткөрүлүп жаткан көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин оюндарында эркин күрөш боюнча кыз келиндер арасында Калмира Билимбекова 55 кг салмактагылар арасында жеңишке жетип алтын медаль тагынган. Ал кече 4 сентябрда алтын медаль үчүн болгон финалдык беттеште россиялык балбан Александра Скеренкону жеңип алды. КМШ оюндары быйыл алгачкы ирет уюштурулуп өткөрүлүп жатат. Бул мелдешке көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине кирген өлкөлөрдүн спортчулары катышты деп билдирди машыктыруучу Билимбек Капарбеков. Билимбекова бир апта мурун Уфа шаарында өткөн жаштар арасындагы дүйнө чемпионатында күмүш медаль утуп келген. Баткенде Дэо Тико жардан кулап 3 адам каза болду. Баткен облусунун Кадамжай районунда Дэо Тико үлгүсүндөгү унаа жолдон чыгып сайга кулап, ичиндеги 3 адам көз жумду. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Кырсык аталган аймактагы Ош Баткен Исфана унаа жолунун 135-ci чакырымында катталган. Анын кесепетинен дагы 25 жаштагы эркек адам жаракатталган. Жерине 3 куткаруучу тартылып, каза болгон адамдарды унаадан чыгарып, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришти. Ал эми жабыркаган адамды тез жардам алып кеткен. Бүгүн 5-нчи сентябрда Бишкектин четиндеги жер ынтымак конушунун жүздөгөн жашоочусу өздөрүнүн эле айылында нааразылык акциясына чыгышты. Алардын негизги маселеси коомдук транспорт жерди трансформациялоо. Биз жер ынтымак конушунун жашоочулары урматтуу Садыр Нуркожоев, бизге кызыл китеп берилсин. Берилсин! Жер ынтымак конушунда транспорт маселеси чечилсин. Чечилсин! Тез аранын ичинде 150-нчи маршрутка каттасын. Каттасын! 8-нчи автобус 3 эмес 15 болсун. Көбөйсүн 8-нчи автобус. Негизи эле канча жылдан бери ушул көйгөйдө жашап келатасыздар? Алды 9 жыл, 10 жыл болуп барат. 10 жылдан бери. Жанымызда конуштар 15 жыл. Башында келген жарандарыбыз да бар. 15 жыл болду ушул көйгөй менен. Көптөгөн жерлер кайрылып, кайра алардын сөзүн угуп сабыр кылып келе жатабыз. Чечилет деп көп жолу да болду. Бирок жыйынтык жок. Жыйынтык жок. Эч кандай жыйынтык жок. Дагы эле жанагы кызыл китеп маселеси, дагы эле транспорт маселеси. Дагы эле паспорт маселеси. Ошон үчүн чечип берүүңүздү көптөн көп сизден суранабыз бизден. Садыр Нуркожоевибиз, Нуркожоевич, ошо мурдатан бери айтып жүрөт, бийлик элге кызмат кылсын деп. Ошо элдин көңгөйүн туура чечип бериңиз. Эл кыйналып кетти, эч бир шарты жок. Ошол шартын түзүп эң жөнөкөй көңгөй шартын түзүп бериңиз, биз ошону суранабыз. Сизге гана ишеним гана артабыз. Буга чейин акимге да барыпсыздар, кече жакында мэрге барып кире албай кетипсиздер. Эми президентке гана кайрылуу каргас болуп аткан кезиңиздер экен да. Элдин үнүн уккан бийлик жок болуп атат азыр. Элдин үнүн уккан.
Ары бери жаш баланы алдагандай эле алдап жөнөтүп коюп атат. Биздин көңгөйүбүздү чечпей. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сизден сурамыз. Биздин ушул жерибизди мыйзамдаштырып, указыңызга жараша мыйзамдаштырып берүүңүздү суранабыз. Экинчиси, элдин талабын камсыздандырып, элдин саны көбөйүп жатат. Бул сизге аябай, сиз эл менен президентсиз. Ошо элиңиз үчүн элиңиздин талабын аткарып, ушу ынтымак коомчулугунун талаптарын аткарып коюп аткан үч сурооңуз: кызыл китеп, экинчиси маршруткаларды көбөйтүү, автобустарды көбөйтүү. Ушул маселелердин баарын чечип бериңиз. Калган башка инфраструктура, канализация, башка мусор, аларды биз өзүбүз жакшынакай алып төлөп, налогторун төлөп жатабыз. Суранабыз сизден, аткарып бериңиз ушуну. Бийликтегилер бири да иштеген жок. Келет, куруп ада берет. Кабинетине барып, башкача эмнеме кабыл алышат. Вообще эле кире албайбыз ал мэриянын ордуна, киргизбейт. Ошондо сизге кайрылып жатабыз. Бизди угат деп ойлойбуз. Балекетиңди алайын, ук биздин өнөбүздө. Сизден кайрылып жаткан себебибизди тим, биз кыргыз башка жактан келген жокпуз. Кыргызбыз. Кыргыз жерден эле кайта биз ушул жерге топтоп келип атабыз. Ошондуктан башка жактан келген, Афганистандан, башка жактан келгендердин баардыгына жерди бөлүп берип, кызыл китепти берип атасыз го. Ага караганда биз өз эл, өз жерибиз го. Ошон үчүн бизди дагы кичине көңүлүңүздү буруп берип коюңузду сизден өтө көптөн көп суранабыз. Мына достор, жана жогоруда да аксакал элдин арасынан, айыл жеринен чыккан президентсиз. Карапайым элдин көңгөйүн туура түшүнөт го деп ойлойбуз. Ошону туура чечип берет го деп сизден чоң үмүттөнөбүз. Сизге бир ооз каалайбыз. Ишиңизге Сизге сурабыз. Амин.